Алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Урматтуу каракелер, урматтуу талабаларыбыз, карыйларыбыз, мына бүгүн куттуу, берекелүү, күздүн пышыкчылыгы деп коет, ушундай жакшы күндөрдө Кудай Таалам насип кылып, дагы бир каракелерибиздин таймашыга, ушу мусабакага насип кылып отурат. Албетте, бул мусабака Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы менен Саудия Араб мамлекетинин Кыргызстандагы элчилиги ортолугунда уюштурулган мусабака болуп эсептелет. Мына мен бир жума эле болду ушул казыятка ушул жооптуу милдетти аркалап келгениме. Ага чейин ушу сиздердин өтө турган карылык мусабаканын иш чараларын ошо посольство менен биргеликте макулдашып, келишимдерди түзүп, эми даярдадык эле. Анан аны өткөргөнгө чейин биз бияка келип калдык, мына сиздерге жакыныраак келип калдык. Ошондуктан бул иш чаранын чоо жайын баш аягынан бери билем. Бул саамалык 2-3 жылдан бери болуп атат, сиздер деле билсеңиздер керек. Ушул Саудия Араб мамлекетинин жетекчилери, Кыргызстандагы элчилиги, булар эми Куранга кызмат кылган адамдар, жакшы билесиздер, динге кызмат кылган адамдар, исламга кызмат кылган адамдар. Ошон үчүн Куран бул биздин эки дүйнөдөгү бактылуулугубуздун эң чоң документи, ушул Куран болот. Аллага миң шүгүрлөр болсун, сиздерге эмес, сиздердин ата энелериңиздерге рахмат, ушу эки дүйнөлүк бактылуулук китебини жаттаганга сиздерге шарт түзүп берди да. Бул өтө чоң неамат, туугандар. Профессор болуш мүмкүн, доктор болуш мүмкүн, илимдердин дагы кандидаты болушу мүмкүн, дагы бир нерселер болушу мүмкүн, бир ачылыштарды кылышы мүмкүн, бирок эч кайсы илим Куранды жаттап, ошону жүрөгүгө сактап, ага амал кылып өткөндөн артык бакыт жок. Ошон үчүн мен баарыңыздарга эң биринчи ушундай бир жакшы такыбалыкты, Куранды жаттап, ошого амал кылып жашоону каалаймын. Анан кийин эми бул мусабака деген бул жөн эле бир таймаш, бирөө жеңет, бирөө жеңилет. Буга ушундай бир активный катышканыңыздар үчүн жакшы ыраазычылык билдиребиз. Бирок өтпөй калдым, жеңилип калдым, мындай болду, мындай болду деп кыжаалатчылык болбогону жакшы, макулбу? Анан кимге насип болсо, иншалла, биз ошо үч тайпа боюнча, 5 пара, 15 пара, анан кийин 30 пара боюнча биринчиликтерге атайын сертификаттарды берип, иншалла, Бишкекке жолдомо беребиз. Анан калган күчүңүздөрдү, иншалла, борбордо көрсөтүп келесиздер. Баарыңыздарга ийгилик каалаймын. Бирөө жеңүүчү бирөө болот, ошон үчүн көңүлдү түшүрбөңүздөр. Баарыңыздарга ийгилик каалаймын, жакшы активдүү катышыңыздар. Анан жыйынтыгында дагы учурашабыз, иншалла, макулбу? Азыр дагы бир иш чарабыз бар экен, ошого бир баштап, сиздерге бир ак батаны баштап берип, анан кийин иш чарага кетейик дедик. Мына бу жерде биздин калыстык кылып берип аткан каракелерибиз, Аллах ыраазы болсун, Абсами каракебиз, Толкун каракебизге Алла ыраазы болсун. Дагы сиздерге калыстык деген бул өтө кыйын нерсе. Туура, шакирттериңиздер бар, бирок шакирттерге дагы тартпай, биз облустук казыят катары сиздерди калыс кишилер деп алып келдик, иншалла. Ошон үчүн баарына бирдей калыстыгыңыздарды көрсөтүп, акыретте дагы жүз жарык боло тургандай деңгээлдеги калыстыкты көрсөтүп, эң ылайыктууну тандап бересиздер деп сиздерге ишеним артабыз. Аллах Таалам сиздерге күч кубат берсин, Кудайым жардам берсин, сиздерге оомат берсин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Ийгилик баарыңыздарга, машалла, баракалла. Жыйынтыгга келебиз, иншалла.